Москвада мекендештерин тоногон үч кыргыз жигити кармалды. ИИМдин Россиядагы өкүлчүлүгү Россиянын ички иштер органдары менен кызматташуунун алкагында иликтөө иштерин жүргүздү. Мындан бир нече күн мурда мекендештерине кол салган жарандардын кылмыштуу аракеттери боюнча кайрылуу түшкөн. Бул жолу менен түнкү саат 1:30 чамасында белгисиз үч адам турак жайга кирип, каракчылык менен кол салышкан. Бычак менен коркутуп, эки кыздын кымбат баалуу телефондорун, акчасын, зер буюмдарын алып кетишкен. Жабырлануучулар Кыргызстандын 1998-жылы жана 2000-жылы туулган жарандары. Россиянын Кылмыш жаза кодексинин каракчылык беренеси менен кылмыш иши козголгон. Көп узабай бул ишке шектелип, Кыргызстандын үч жараны кармалды. Алар: Баткен облусунун 2003-жылы туулган РР аттуу тургуну, Ош облусунун 1996-жылы туулган КН аттуу тургуну, Ош облусунун 1996-жылы туулган ЖБ аттуу тургуну экени такталды. Үчөө тең Россияга эмгектенүү максатында барып, Москва шаарында жашап жүргөн. Шектүүлөр убактылуу камакка алынып, тергөө жүрүп жатат. Аты? Отчество? Туулган күн, ай, жылың? 3-апрель 2003-жыл. Кайсыл жерден болосуң? Баткен. Фамилия, аты жөнүң? Туулган жыл, күн, ай? 96, май 17. Кайсыл жерден болосуң? Ош. У кого забрали деньги? А чем они занимаются? Сделать так. Все равно поймать.